Кореядан чач тарачка барган сайын айтат, чачың сонун экен, ухоженный, гладкий, стеклянный, шелковистый экен деп. И ошонун себеби, менин оюмча, менин уходумда деп ойлойм. Кореяга жаңы келгенде чачым аябай түшүп, жаман болуп калчу эле. И акыркы 2 жылдан бери мен специальный бир брендти таап алгам. Бул жактагы бир кореянка блогершанын айтуусу боюнча Amos Professional деген бренддин шампуньдарын, маскаларын колдоном. Бул бренддин продуктылары специальный салондордо сатылат, мындай магазиндерде сатылбайт. И алардын сайтына кирип, менин үйүмө жакынкы салондон барып, улам сайын, түгөнгөн сайын алып турам. Мисалы, могул линейкасын колдоном, специально зеленый чай деген линейкасы, green tea. Эки жолу шампунь менен биринчи кылып туруп, анан кийин могул маскасын кылам. Чачыма сыйпап койгондон кийин 3-4 минутта күтүп, анан кийин смывать этип коем. Защитный серумун колдоном. Буну чачыма мынтип сыйпап туруп эле, анан фенди колдонуп, чачымды кургатам. Мурун розовыйын колдонуп жүрсөм, азыр бунун ордуна мындай креми чыгыптыр атайын, термозащита плюс там intensive протеиновый крем экен. Улам ушуну колдоном, түгөнгөн сайын барып алып турам специально салондон. Кечке ошол салондон барып, жалаң ошону алып жүргөн сайын, ал жердеги парикмахерша кореянка мени уже таанып калган и улам сайын мага моундай мини подароктарын берип турат. Линейкасынын жаңы версиясына өтөм азыр. И вот ошонун мага пробниктерин берди, мындай cute, сонун, милашный шампунь и вот ошонун эле эмеси, маскасы. Бул бренддин ар кандай линейкалары бар, ар кандай чачтын түрлөрүнө жараша. И мен ошо салонго барганда ал жактагы парикмахерша атайын менин тип кожи, менин тип волос, ошого карата атайын ушул green tea деген линейкасын тандап берген.